1 килограмм перец бер койсоңар. Булар неме? Свежий да, э? Анан лагманга лагманнын соусу бар. Ошон 1 килограмм алам. Анан помидор 1 килограмм берип койгуз. Помидор да пастасоо. Ага. Кымбат болот 100 сом. Ташкентский. Скидка алып бересизби? Соодаңыз жакшы болсун. Куруттар, куруттар. Саламатсыңарбы? Кандайсыз? Курут алсам, бул чоңдор. Бирөөсү канчадан? 25. Экөөн алсам болобу? Болот. А жанындагы булар канча? Же буларды бир 100 сомго алайын. Куруттары негизи жакшы көрөм да, курутту. Чалап, шоро, максымдарды аябай жакшы көрөм да. Көрүклер, ошондон бери койсуп. Көрүклер айтат, я первый раз биринчи жолу сени көргөндө ойлогом сен иностранец деп. Анан сен менен сүйлөшүп, курутту аябай жейсиң, шорону ичесиң, сен кыргыз эле турбайсың дейт. Бияка келип курут аябай 1 килограмм жеп алып, тайнем урушканда, эмнеге Ош базарга барасың курутту жеп. Өзүм тайнем менен өстүргөн, анан чогуу бияка барганбыз. Иштеге болгондо меники чачтар чоң болгон да, анан элдер чолчу да. А бул тиги СССР убагында болгон, СССР эмес, после перестройки. Ошондо элдер кандай десем, мындай кара кишилерди көргөн жок да. Көргөндө аябай элдер чолчу да, карабайсыңарбы, кара бала негир келе атат деп. Бирок кичине көп эле уялчумун. Атым Кайрат, мен 26 жашта Бишкекте төрөлгөм. Өзүм кыргыз болуп өзүмдү сезем, бирок апам кыргыз, атам Южный Африкадан болот. Өзүм кыргыз тилди анча деле жакшы эмес, бирок тиги жыпуну сөздөрдү жакшы билем да, бытовой сөздөрдү кыргыз. СССР убагында Фрунзе РАС деген училище болгон. Африкадан летчиктер келген да, взаимообмен. И они познакомились, так и получился. Атам кетип калган. Апамды эч ким кое берген жок, эми каяка барат, эч жакта эч ким билбейт да. А связь ошол убакта телефондор эчтеке болгон жок, связь порвалась. Мне кажется, я просто до конца точно билбейм да. Еще я вот хочу атамды негизи хочу найти и полностью прояснить ситуацию. Фрунзе РАСка чалдым, архив бар. Бизде красный полумесяц же красный крестте неме бар да, отдел восстановления семейных связей. Тияка заявка берсем, ошондо табылыш мүмкүн да. Бирок ошону пока убакыт келе элек да, бирок кандай десем, еще морально не готов, что ли я. Апам көбүнчө азыр вот вспоминаю, Дубайда өзү иштеген да, Аравияда. Мени тайнем өстүргөн. Мени эркелетип, ай Кайрат тура кой деп. Чогуу тиги Ош базарынын жанында жашаганбыз. Кыргыз балдар менен көбүнчө орус да балдар болгон. Кыргыз тилди жакшы эми үйрөнүп кеткен да. Тайнем өстүргөн, анан нарындан туугандар келгенде, ой гана кыргызча айтчы деп, кыргызча айтсам ой баары неме болчу да. Биринчи класста болгондо мугалим
журнал алғанда, анан перекличка болот го. Так, там Алтынай, фамилиялар мен. И тут Бекмамбетов Кайрат, встаньте деп мен турсам. Бекмамбетов Кайрат неме да, кыргыз немелер да. А мен турсам, Кайрат, Бекмамбетов, ова десем. А, все, садитесь деген. Кээбиркилер, допустим, бир жолу тиги эшикте Киевский менен жүрөт, ходил, гулял и проверка документов деп мага милиционеры говорят, покажи документ. А мен паспорт вытащил, а жакта жалып тура Бекмамбетов Кайрат, национальность, кыргыз, Бишкек деп. Анан паспортту караса, анан менин караса кантип. Ты что, это подделка документов, деси? Анан, чего, мен мына бекта жашайм, кыргызча сүйлөсөм, а, все, давай, дейт. Гүркүлөр, hello, как дела, дейт да, анан, эй, мен кыргызча билем, десем, о, ничего себе. Гүркүлөр шок болот. Ошондо да, мен кепка менен со время жүргөм да. Элдер мына кармалап, амай, сен живойсуңбу деп, мындай болгон да. Азыр более-менее биз андай десем, өсүп атабыз да. Привет, Яна. Привет. Как дела? Хорошо. Как день прошел? Да, нормально. На улице холодно, блин. Что мы сегодня готовим? Сегодня лагман. А, круто. Давай. Класс, какие бумаги. Прям вот так все расписывается, что ли? Да. Прям вот так все рисуется. Смог бы так? Чай сразу налить? Не, можно попозже. Үйүнө бардык, сөйкө салдык, жолукту кийдик. Кыргыз салттар менен неме кылдык. Анан өзүм инстаграмды неме фотканы ошону опубликовать этсем бүт баары а мы молодец, кыргыз салттар менен неме кылган турбайсыңбы? Качан тойго чакырасың деп неме айтышты да. Аты Анжела, өзү орус да. Көбүнчө мага айткан, ой, кыргызды ал деп, сен өзүң кыргызча жакшы сүйлөп, анан апам кыргыз деп мен айткам. Мен кандай десем, это тоже кандай десем. Это же сердцу не прикажешь дейт го ушундай да. Вот. Чоо уже анча 2 жыл последние 2 года аябай тесно сүйлөшкөнбүз да. А вообще биз мектептен бери знакомы. Ну, у нас очень интернациональная семья, разные веры у наших родителей. И это все мы совмещаем в своей семье. То есть учитываются обычаи Кайрата и мои. Я христианка, а он мусульманин. Нам не тяжело, мне кажется, друг с другом. Вообще нисколько. Уважение прежде всего к родителям и к себе. Вот. Еда, что любит Кайрат кушать, ну как бы это курут. Очень прям его ест, вообще можно сказать, даже килограммами. Вот. Любит плов и лагман. Өзүм биякта майдан бери иштеп жатам. Аябай мага жумуш жагат. Өзү негизи спорт жакшы нерсе да. Элдерге кандай десем прививание людей к спорту элдер айтат го. Ошол негизи жакшы неме да. Айтпайм эми аябай катуу жакшы деп крутой пиарщик. Бирок аракет кылып атабыз. Өзүм биякта иштеп спортко да катышам. Анан өзүм биякта иштеп анан спортко катышпасам кичине туура эмес болбойт да. Анан элдерге кантип айттым, өзүңөр катышкыла, бирок өзүм катышпайм деп. Ошо спорт негизи аябай жакшы нерсе жана айткам, анан балалуу болгонго мындай крепкий организм керек, ден соолук. Thank you.
Кыргыз тилди жакшы окуп, диктор болуп жакшы болмокта. Диктор болуп же кандай десем, общественный деятель ошол жакма негизи жакын да. Балыкчыда изнасилование болгон да. Следствие болгондо, я не знаю, видимо, акча менен, эмне менен неме 3 жыл берди да. 3 жыл берди, и то кажется, колония, поселение. А мен ошондо блогер болуп аябай активно жазгам да. Анан ошону ошол немесиме СМИге чыккан да 3 жыл берди деп. Хотя там минимально 10 или 14 лет за такое. Еще это при ребенке оттягивающие обстоятельства болуп. Анан мен ошону көрүп сразу петицияны создавать эттим. Сразу бүт СМИлерге заявление кылып неме кетти да. И где-то 4-5 айдан кийин дело пересмотрели, Иссык-Күлский районный суд пересмотрел и 8 жыл берди. Өзүм видеоблогту негизи ачышым аябай желанием бар да. Видеоблогто кадимкидей социалдуу ушундай темаларды көтөрүп, элдерге жардам берип, неме кылып өзүм сезип атам да, моё предназначение негизи. Случайность, не случайность, если Бишкекте төрөлсөң, то значит предназначение бар да, для этой земли, значит ты что-то должен сделать. Ошол боюнча Бишкекте, Кыргызстанда всегда волновался.